Недавно кыргыздар менен жолуктум мен, короче. Мага абдан жакты кыргыздар, абдан мощный кишилер экен, отвечаю. Калп эле мактап бересиңби аларды? Кыргыздар укса, ушуну азыр башыңа бир чаптырып өлтүрсөм акырын сени. А билесиңби, эмне кыргыздар мощный, а? Анткени алар Манастын урпагынан, түшүнүп атасыңбы, я? А Манас ким болчу? Манас сен братаның болчу, мен братаным болчу, баарыбыздын братаным болчу, понимаешь? А сен кыргыз болгуң келеби? Анда движение кылгын, үйлөнгүн, акча тапкын, бизнес кургун, бала чака төрөп, движение кылып, короче, зыңк болуш керек, понимаешь, кыргыздай, понимаешь, движение, понимаешь, всегда движение. Даже казактар кыргыздардын ырларын биздики деп айтышат, понимаешь? Даже кыргыздардын елкасын биздики деп башташты. Э, Конор, казак, кыргыз бир тууган. Шафкат еще артында отурат, жамандаба. Тамашалап койдум да, мекемештерчи. Э, саатың меникиндейби, э? Э, Шафкатка не обессудь деп коеюн, көчүктү айырып салбасын меникини. Эй, Шафкат, брат, не обессудь, шутка. А так казактар тоже мощный. Саатты мендей Ош базардан алдың? Ооба, Ош базардан. Сен подделкасын алып турсуң. Чоң кишилер бир нерсе берсе, жебегин. Давай, пока. Азамат балдар экенсиңер, жакшы иштедиңер. Рахмат, байке. Келгиле, дайнектен жеңиле. О, дайнек базар жак бери, мага да берчи бу. Рахмат, байке. О, базар жок, байке. Сиз эмне өзүңүз жебейсиз дайнектен, а? А менби? Мен шоколад жакшы көрөм көбүнчө, жана менин тиштерим картайды, ошондуктан мен дайнегин чайнай албайм силердей уже. Кел, дагы жегиле. Жебейсиңерби жалдырабай, я? Атаңдын башы сен, жоголчу, мага тийишпечи, мен жүрөм өзүмчө, мага кыйнабачы сен. Акырын, акырын, болду, башталды. Айлана жер шары, баары айлан көчөк. Азгырып алыс жак алат тынчымды. Бийикте булуттар калкып койгон. Конор Макгрегорду тактан кылайды. Жок, буга я. Кырсык. Деп шамал шашылат, керемет жолго чакырат. Конорго бирөө маткенский насыбай берип койгон окшойт. Точно маткенский насыбай. Хабибди акылайм ошондо. Эмне болду? Өзүң биякта кака болуп атсаң. Че-то насыбай аткым келип кетти. Барбы, я? Жок. О, энеңди гана. Эгерде силерди ГАИ кызматкери токтотсо, ал менен жакшы сүйлөшсөңөр, кое берет силерди. Сүйлөшөлү, байке, кыргызбыз го эми. Туура, ушинтип сүйлө. Эгерде тил табыша албасаң, гаишник менен, анда унчукпай эле кой. Атайын эле мени токтоттуң э, мага чошоп энең турайын. Жок, антпегин. Айткың келсе, айта бергин, если хочешь кальтак жегенди менттерден. Досуңду жеткизип коеюн деп атасыңбы? Шашпай тургун анда. Если досуң Ысык Көлскө, анда точно шашпайгын. Ысык-Көлский дос. Көлдүк досуңду сурагын жакшылап. Дос, сен случайно огороддо өскөн чөпүңдү көтөрүп алган жоксуңбу жаныңа? Балким, досуңар таза чыкты, карманында эчтеке жок экен. Бирок унутпагыла главный нерсени айтып койгон ага: жааңды жаап отур, жетим. Эмне эле кечке сайлап атасың бизге? Коюп койбойсуңбу, энең турайын. Жок, антип айтпа. Эгер досуңарды жеткизейин деп атасыңарбы, анда орус досуңарды алып алгыла. Орус дос кең. Орус дос кең жаныңда болгондо, сен штраф эле аласың. Штраф, энең турайын. Көчүккө ок алганы жакшыбы же штрафпы? А бул штраф эмес. Эң негизгисин эстеп койгула, туугандар. Эгерде силер аялыңар менен урушуп кетсеңер, үйгө барып урушкула, анткени аялыңар силерди жестко подстава кылып салат. Бул ичип айдап атат машинаны. Сен өмүрү арак ичпеген таксыр болсоң деле, сен аялың жини келсе, ушундай подстава кылып коет, лишь бы сен кальтак жегени. Ургула, ургула дагы, мен турайын алкашты. Урбайсыңар, жакшылап ургула, каттуу, каттуу. «Форсаж» Кыргызстанда тартылса. Салам алейкум. Канча сомго алдың машинаны, я? Сен пулуң жетпей, жидиям көп, мен көтү. Айрыласыңбы? Атаң башын кой, мага сен сайылбай эле кой, айрып саламын, кел, любой, только бир күндө шакал болбой, колуңан келсе чечип салба. Болбош керек. Я не буду будить тебя по утрам. Ты же спишь, как малыш, прямо сейчас. Для меня. Жигит кызга жетеби, жетпей бакыт кетеби, айткылачы, жигит кызга жетеби, жетпей бакыт кетеби, айткылачы. Шын байкатасың тартып, кыз жүрөгү дегдеп, жигит шашылат. Ата бабалардын салты. Так, я все взяла. Давай, пока, милый, жакшы жат. Энең турайындын кызы. Баласы. Эмне болду? Фу, тошнит от тебя. Өзүң тошнит от тебя. Мына сага. Айткан айткан өзүнө кайткан. Кичинекей нерсең жүрөбү дагы эле? Моундай эмес беле, крошечный? А сен семиз Годзилласың. Жаңы таанышым кандай экен, я? Чихня. Мына сага. Албадың беле жаным деп анан неге? Что скажешь? Давай, жаным, конечно.